Айдын күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коёлон аты Чоң Жинди. Бокогон жаш баланы шер экени ким билди? Балача чуркап шашкан жок. 5ке жашы келгенче берен Манас баскан жок. Чакыран аты Чоң Жинди. Мунун чын Манас атыны ким билди? 8ге жашы келгенде күйүп турган чок болгон кары келип кармаса, чыңыры балта чыркырайт. Катуулга чыдабай көздөн жашы буркурайт. 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күн жыйнап алыптыр, чоңолтайын талаага. Чогултуп оюн салыптыр. Эй!